Assalamu alaikum dostlar. Men sizlarga bugun maslahat aytaman. Maslahat ko'ringlar, ketdilar. Mana bu maslahat do'koni tabiiy cho'pdan yasalgan dorilarni sotadi. O'shaning ichidan eng popularni bo'lib atgani mana bu super tulpar degan dori ekan. Prostatitni yaxshilaydi, immunitetni ko'taradi, CD kanallarni tazalaydi. Жана ошондой эле жигиттер келсеңер так эми баягы ойлонуп отурасыңар очун ойлонгуча тобой келчи белешат дейт эми кечкене айттыра бересиңер мен кайра кайра айта берем силерге шашынча кайра кайра башына түшө берейин анда доставка бекер кыргызстандын ичинде бекер төмөнкү номерлорго чалгыла деген даректи кайра кайра опять сказала помнишь дордой мечит мен дордойго келесиң мечиттин жаны насаат деген дүкөн апи болгула чалгыла алгыла ай тулпар болбойсуңарбы ай тулпар тушунда күлүк күнүндө болбойсуңарбы тулпардын дүбүртү сулуунун сүрү дегенди билесиңерби ай жактыктар давай чалгыла эртерээк давай давай чалгыла я жду Я тебя орнала, ты там вот тупо, помнишь?